Әлбетті, Елгез Мамат порталының бүгін күштерасы өте мамлекет үшіндегі мамин оқиялардың бірі деп есептеш керек. Әнкен себебі біздің мамлекетте саясат әрдайым бірінші орында болып келатады. Мына ошол саясаттың оошту иштерін өткөнүндөгү ошол эле мезгилде келечегинде билиш үчүн сөзсүз түрдө силердикинде материалга объективдүү ошол эле мезгилде ар бир мындай өлкөнүн тагдырына өзгөчө роль ойногон саясатчынын бейнесин ачкан толук ачып берген материал маал керек. Мына ошол маселени силер бүгүн алып чыгып атасыңар, жеткирип атасыңар, жөн эле жеткирбей китеп түрүндө ушундай иш чарада уюштуруп атасыңар. Бул жакшы салт болуп калсын. Ушундай нерсе бир эле бейнени ачуу менен бүтпөй, башка дагы Кыргызстан мындай татыктуу уул кыздардын бейнелерин ачып берип, жөн эле ачып бербей элди ошол маселе боюнча толук маалымат алышына шарт түзүп беришиңерди каалайм. Ошондуктан Элгезди мен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бул негизги ушу китеп боюнча Өмүрбек Чекешевдин ошол жактагы отуруп жазганы кандайдыр бир кыйынчылыктарды пайда кылат го, мисалы үчүн бул жака маалымат керек. Негизги эле үстүртөдөн китеп боюнча Өмүрбек Чекешевдин мен ачык айтканда учурумда силерге жарыяланып турду диалогдору, интервьюлору. Мен ошондо таанышып турган, бирок китептин өзүн силердин азыркы чыккан китебиңерди жаңы эле алдым. Буюрса окуп чыгабыз. Мен бүгүнкү күндө мен Усубайлык боюнча китептер менен жаңыраак эле таанышып бүттүм. Эми силердин китепти алып атам, буюрса ал менен да таанышабыз. Бул биринчи кезекте мен кыргыз саясатын тереңден билгенге, акыркы бир 50-100 жыл ичинде кыргыз саясаты кандай өңүттө кеткен, кыргыз мамлекеттүүлүгү кандай өңүттө кеткен, ал үчүн кимдин кандай эмгеги бар деген маселелерди үйрөнүп атам, толуктап билип атам. Ошондуктан мен буга чейинки бул материал менен таанышага толук тааныш болмогон үчүн толук пикиримди албетте китепти окугандан кийин айтам деп ойлойм. Бул тарых үчүн гана эмес, келечек үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн да маанилүү материал. Мен ошол экенин билем да.